Tüp tamırı менен жоюлуп баратат. Мынчалык деңгээлге эч качан түшкөн эмес. Акырети жакшылык болсун деп айткым келет. Бирок ачык айтып коеюн, чыдамды кайра сынай беришин дагы чеги болуш керек. Bir берген суроону мага 205 жолу берүүнүн кажети жок. Бул не деген түшүнүк экенин билбейм. Эми дүйшөмбү күнү кайра дейт. Айтып атпайбы ушул bir маанилүү маселелерге келгенде ушул жерге эле келип отуруп турсаңыз жакшы болот дегендей ишарат. Бекназаров менен очень ставкабыз боюнчачы айтып бере аласызбы? Кандай суроолор болду? Эмне болду? Ал киши өзү эмне деп айтты? Бекназаров мырза айтты өзүнүн сөзүндө, бул жерде дагы айтты, менин көзүмчө да айтты. Балдар, бышпаган казанга от жакканды токтоткула деген сыяктуу. Эң туура. Биринчиден, экинчиден бул ишиңер менен мен башкы прокурор баштапкы киши катарында айтып коеюн, эч жака бара албайсыңар. Мындайча айтканда, кечеги эле Өмүрбек Чиркешевдин сөзүн кайталады. Экинчиден ушул менин берген сөздөрүмдүн бүтүндөй баарын кескилеп, кырккылап отуруп, улаштырып отуруп, Нодумаровго каршы бирдеме издегениңерди токтоткула дегендей каттуу эмесин айтты. Ушул ажысынын пикири ушундай.